Assalamu alaikum. Qandaysizlar hurmatli Tez xabar kanalining ko'ruvchilari, qutmandu kuningizlar bilan. Hurmatli qatnashuvchilar jana qonoqlar. Agarda sizlar bizning kanalda birinchi yo'l bo'lgan bo'lsangizlar, anda qatnashuv belgisini bosib qo'yingizlar. Men bugun Bishkek shahrining batis tarafidagi Qizil Asker tarafda yurim. Ushul yerdan sotila turgan o'zgacha loyihada 7 uruyin men salingan uyni ko'rsatamiz. Yanında tigu sexi bor. Bu tigu sexi da uchurda kirishib berib turadi ekan. Janaqi uy bo'lsa dagin, al uyni uchurda balabaqcha qilib ishlatib turadi ekan. Al dele kirishib berib turadi. Ekö birigib jalpisidan 130 ming so'mning tegaragida kirishib berib turadi. Biroq surochna aqcha kerak bo'lib qolgandan sotuvga qo'yilib o'tadi deydi. Qalasangizlar o'shol biznesni ulantib ishlasangizlar da bo'lar ekan. Daregini o'tavering. Darega bo'lsa men hozir Den Sayapina ko'chasida turam, Qizil Askerda. Osh bozordan deyarlik bir 1 km deyli beri yursangizdir, kunbatis tarafga qarab, o'ng jaqni qarab kelaverasizlar, mana Ajike degan choyxonani ko'rasizlar, yashil. Buning mangdayinda bu yerda Ag'inay, jana bu yerda bo'lsa Magnat degan mashina o'ngdovchi joyvay ekan. Ushning tushunan ne sizler? Nol Koreyski ko'chasi bilan kun nol o'ng tarafga qarab kiresizlar. Barsangizlar o'ng tarafingizda maktab, undan keyin biroz o'tsangizlar sol tarafga Kubinskaya degan ko'cha kirib ketadi ekan. Туугандар, мен сатыла турган үйгө келип калдым. Биз турган көчө бул Корейская көчөсү. Жанакы чоң жолдон эле бир 400-500 метрде ылдый чөстөр. Тейтиги жерде мектеп келет. Мектептен бери бир аз жүрсөңүздөр эле бул жерде Кубинская деген көчөсү менен кесилишет экен. Ушул Кубинскаядан солго бурулганыңыздарда катары менен эсептегениңиздерде экинчи үй сатылып атат. Бул жана башында айткандай үй өзү 7 кабат экен. Жана жанында тигүү цехи менен азыркы учурда бул үй жаш балдардын бала бакчасына айланып, жаш балдар бала бакчасы болуп иштеп турат. Жанындагысы болсо бул швейный цех. Бул дагы учурда киреше берип турган бир объект болуп иштеп турат. Азыр бул жерде ээси мен менен чогу. Сиздерге деталына түшүндүрөбүз. Сиздер алыстабай кунт коюп туруңуздар. Баса белгилеп кете турган нерсе бул үйдөгүдөй проект, бул индивидуальный проект экен. Башка эч кимде жок дейт. Себеби дегенде сыртынан бир 3 кабат үйдөй көрүнөт, бирок ичинен 7 кабат, 7 уруйундагы үй экен. Саламатсызбы, жеке кандайсыз, жакшысызбы? Саламатчылык. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Аллахыма шүгүр, жакшы, баары жакшы. Үйдү сатууга койдуңуз? Үйдү сатууга койдум. Бул жерде 2 түр бизнести жөнгө коюпсуз. Бул жагында бала бакча, бул жагында швейный цех. Ооба. Кубинская 4 дарегин кен турганда. Азыркы учурда ооба Кубинская 4 бул Кызыл Аскерде Ош базарга жакын жерде жайгашкан. Ош базарга жөө барып 2-3 остановка жөө эле барып келсе болот. Жөө каттап турасызбы? Жөө каттаса болот, мен жөө эле каттап турам. Жаныбызда мектеп бар. Мектеп оң. Мектеп каягында эжеке? Мектеп моо Денсиапиндан кирип келатканда где-то бир 150 метр жетпеген жерде 15-чи мектеп бар. Орус класс, кыргыз классы дагы бар. Балдардын көбү ушул жерде. Бул аябай шарт жол үй бизнеске да ыңгайлуу, бала бак үйдө семья менен жашаганга да ыңгайлуу. Жакшы экен. Бул жагынан швейни эмеге бала бакчага кирет экенсиздер. Тейтиги калетканы көрүп турасыздарбы? Бул мынул 2 кабаттуу тигүү цехине кире турган эшик экен. Эжеке, эмесин сурап кетейин, коммунальный, мына центральный коммуникация жөнүндө. Бул жерде центральный канализация полный бардыгы бар. Газовая система бар, иштейт. Газ бар. Как этаждагы үйдө эле үйдүн ичинде бардык условия бар. Бул свет кандай? 3 фаза кирген. 3 фаза бул швейный цехке 3 фазга болуп кирилген. Бул жерде азыр 2 ход болуп кетет. Бир жагы үй жака кирет, бир жагы швейный цех жака кирет. Швейный цех жактын сыртынан да чыгып кетсе болот, ичинен да кирсе болот. Эки тараптан. Эки тараптан. Азыр ушул швейный цех жакты көрүп чыксак болот биринчи очередь. Мынакей туугандар, чек арасы мынул песка блоктон башталып, мынул швейный цехке кире турган эшиктен ары дагы бир 3 метрден кийин бул чек арасы бүтөт экен. Жакшы, биз азыр швейный цехти тартып көрсөтүп кирип кетейли. Мынакей швейный цехке киргениңиздерде бул жерде мына ушул крой столу турат экен. Оң тарабында бир бөлмө. Чай ичкен. Бул бөлмөдө чай ичип турушат, э? Чай ичкен бөлмө. Бул швейный цех көп жылдан бери иштейт. Потому что азыркы данный момент, азыркы учурда швейный цех арендага берилген. Аренда платасы 30 000 сом алынат. Бул жерде канализация бар, ичинде дааратканасы өзү менен кетет. Демек бул ички эшигине жаап койсоңуз сырттан эле кирип чыга берет, э? Сырттан кирип чыкса болот.
Бул жерде ошол Свенисекти иштеткен арендатор баланын кыздарым иштеп жатышат. Азыркы учурда кирешеси жакшы, аябай индивидуалдуу иштейт булар. Өз убагында акчаларын берип турат. Свенисектеги кыздар ар дайым өз акыларын алып ушул жерден бала бакчаларын багып, ушинтип өз тирилликтери менен жашап жүрүшөт. Бул ошондо машинкалар бул жактагы арендаторго караштуу болот. Арендаторго караштуу болот. Бул жерди пустой помещение мен 30 000 сомго бергенмин. Мына ушул Свенисектин артынан көп далай деген семьялар өз акысыны семьясы менен жашап жүр. Бул жак уже ходко кирип кетет. Мына главный үйгө кирет. Бул жерден чыктык. Свенисектин иш жагында да бир эшик бар мынакей. Бул жак Аё, ыңгайлуу экен эжеке. Муну ал башынан баштап туруп көрсөтүп коёюн. Мынакей жанакы дарбазадан кире турган жер. Көрүп турасыздар, дарбазанын башынан баштап тетиги үйгө чейин мындай чоң навес коюлган. Экиден машина тизсе дагы болот. Негизи бул жер бала бакча болуп жасалып иштелип аткандыктан бул жерде көрүп турасыздар, ошол жаш балдар ойной турган аянтчага айланып калыптыр. А мынау тосмонун аркы бети болсо, бул жери гүл бакча, гүлзар десек болот экен. А тетиги жагында очогу бар окшойт эже, э? Ооба, биздин кыргыз элим дайыма сыймык эме конокторду күтүп турганга очок бар. Ал жакта 3 казан бар. Койдун эти бышканга, борсок бышырган, а бышын өзүбүздүн. Мен аябай гүлдү сүйөм, мен гүлдү жакшы көрөм. Ошол себептен мен ушул кичинекей участокту болсо дагы өзүм гүл бакчага айланканга колуман келишинче аракет кылдым. Өтө сонун экен эже. Гүлдү сүйгөн киши бешикке чыгат дейт. Аллахым гүлдүн сүйгөндөрүн баарын бешке киргизет го деп ойлойм. Айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Бул жакта көрүп турасыздар, уже үйдү каптай баштаптыр гүл. А бул жерде кокон гиляс бар экен, а? Ооба, бир түп кокон гиляс бар. Көрүп турасыздар туугандар, дубалдары дагы необычный болуп, мына пескоблок менен гүлдөлүп, айланасы толугу менен тосулган. Бул негизи эмне менен салган сезе үйдү? Кирпич. Кирпич менен, а? Бул жагында гараж бар экен. Бул жагында гараж бар. Жабылат. Бул үй 2008 жылы салынган. Кирпич менен жанагындай жер титирөө сейсмополис эмне деп коет, ошолордун баарына туруштук берет. Норма менен салынган. Норма менен салынган. Бул бассейн иштейби? Иштейт бассейн. Мына. Бул жерде бассейн иштейт. Бул жерде узун туурасы канча чыгат эже бунун? Бассейндин узуну бир 6 метрден ашык болот. 6 метр, 5.5-6 метр да. Туурасы бир 4 метрдей чыгат экен. 4 метр, ооба. Жакшы. Бул жагынан тепкичи бар экен. Жайкысын суу толтурсаңыздар, сонун болуп бассейн. Суу жагынан айтып кетсем, бул жерде жердин астынан дагы өзүнчө суу чыгат. Артезиан ба? Артезиан, ошол жердин астынан суу чыгат. Бул бассейн ошол суу менен толтурулат. Жакшы экен. Туугандар, жана башында айтып өткөндөй сиздерге 7 кабат дедик. Ал кантип 7 кабат десеңиздер, анда ушул видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Сиздерге буйурса, толугу менен чагылдырып беребиз. Эшиктерин көрүп турасыздарбы? Чоңдугуну 2 метрдей ширина 2 метрдей чоң эшиктер экен. Бул жагында болсо купе шкафтары, кире бериштер аябай кенен, отопление бар. Бул күн батыш тарабында мындай 2 терезеси менен экен. Ичине кире берели. Мынакей. Бул жерде жана башында айткандай садик, бала бакча болуп иштеп аткандыктан бүт мына жасалгаларды эжекебиз толук ошол садиктин шартына, садиктин мындай кооздугуна каратып жасаган экен. Видео көзөмөлү дагы байкап турасыздар, жаш балдар видео көзөмөлсүз калбайт экен. Бул жерде жалпы канча эже иштейт? Воспитательницалар. Азыр данный время 2 воспитатель иштейт, дагы бир кыз помощницасы бар. Өзүм дагы жардам берип турам. Азыркы учурда ушу балдарды 2 группа, бир 20 бала садикте келип турат азыр. 20 бала садикте бар. Жакшы. Эже, бир баштан бул үй болгондо зал экен, баягы холл экен. Эгерде садик менен болсо, бул жер окуу класс окшойт. Бул жер балдардын ойногон жери. Ойной турган жери. Балдардын кичинекей группалардын ойногон жери. Обычно бул жер холл 6га 6 болуп саналат. Бул жер мындай мыйман күткөндө келип отурган дивандарды коюп туруп, конок тосуп отургузган место болуп саналат. Астыны көрүп турасыздар, ламинат, бетинен лакты дагы неме кылып коюп туруп, баягы чийилбей турган кылып. Негизи зал аябай сонун, ремонттор дагы жакшы. Баягы жаш балдар окугандыгына карабаштан, бул жерде тарбиялоочу эжелер жакшы карайт экен. Мынул обойлорду дагы байкап турасыздарбы? Мындай сүрөт тарттырбай, парталары дагы бар жок, мындай аккуратный, таза. Негизи босогосун көрүп төрүнө өт дегендей, бул жер садик болсо дагы, бирок баягы кийингилик, баягы жашоону дагы кайра садик болбой, кайра өзү жашайбыз десе дагы ушул ремонтту жакшына карап
окутушат экен. Бул жагы болсо жатакана окшойт, э? Бул жара азырынча балдардын жатаканасы. Бул өзү негизи үй боюнча жашап калганда бул конок тосуучу. Конок тосуучу. Комната болуп калат. Бул жерде стол коюп же жер стол коюп жашас эме коюп туруп конок тоссо болот. Болот. Мындай айтканда конок тосуучу бөлмө деп коёт. Эмне деп коёт эле же мунону? Шкаф купе, бул идиш аяк койгонго. Мынал жатакананын эмесин көрүп турасыздарбы? Мынал кроваттарды. Бул необычный кроват экен. Эжекеге жардам берейин. Муну узаман чоңоюп кетет экен. 3 месте болуп калат экен да. Ооба, 3 месте болуп калат. Бул жерде азыр кичинекей группанын балдары ушу жерде жатат. А чоң группалар үстүндө жатат. Бул ылайыкташтырылган мына 15 балага. 15 балага. Видео көзөмөлдү дагы сөзсүз түрдө эстен чыгарбай көрүп туруңуздар. Аха. Эми кайсак өйдө жакты көрсөтүпчөлү, э? Бул азыр ылдыйында бир холл, бир залды көрдүңүздөр. Биз эми экинчи кабатка чыгып баратабыз. Бул тарапта оң жагында класс экен, э? Бул жер ушул начальник класс. Мына 4 жаштан баштап мугалимдер балдарга карандаш кармаганды, жазганды, сүрөт тартканды, аппликация жасаганды, могу пластилинден буюмдар бирдекелер үйрөтүп жасаганды өзүбүздүн воспитатель үйрөтөт, дайыма окутат. Эми баардык ата-эне өз баласын жакшы окуп тарбия бергенге милдеттенет, эме укугу бар да, жоопкерчилиги бар дегенсе, жоопкерчилиги бар. Сөзсүз түрдө туугандар, садик бул эң баягы баланын баштапкы тарбиялоочу мектеби болгондуктан ушундай сонун шарттарды кылып коюп тур. Негизи эжеке, бул садикте канча жаштан балдар окуйт? Бул жерде өзүңүз окутасыз да, ошондо? Ооба, воспитательдер окутат. Мен көзөмөлдөп карап турам. Өзү негизи 1,5 жаштан балдарды кабыл алабыз. Группа 2ге бөлүнөт. Азыр 4 жаштан 6-7 жашка чейинки балдар окулат. Так, бул коридорду көрүп турасыздарбы? Туурасы 1-2 метрден ашкан, узуну болсо мынал 6-7 метрдей. Бул эми 3-чү кабатка чыгып атабыз. Азыр бул жагында дагы лестница турат. Бул жерде болсо 1, 2, 3, 4 бөлмө бар экен. Бөлмөлөрдү бир баш баксак болобу же? Болот, бөлмөлөрдү. Бул ар бир бөлмө чакан-чакан салынган. Бул жер өзүнчө бир комната. Мындай айтканда, чоңдордун уктоо бөлмөсү кылып жашаса болот да. Болот. Эркер формада экен. Мынау көчө тарапты, тагырагы жанакы швейный цех тарапты карап турат экен. Отоплениялар киргенин көрүп турасыздар. Бул жагында болсо дагы жаш балдардын дагы бир уютный жатаканасы экен. Бул жерде деле 4 кровать болгону менен ар биринде 3-төн бала жатат, э? Ооба, ар биринде 3-төн жатат. Ошондо бул жерге 12 бала. Бирок могуну аябай сонун ойлопсуздар эже, мындай местанды ээлебейт экен, кайра жыйнап койгонго дагы сонун. Негизи бул жаш балдардын жатаканасы окшойт негизи эле, э? Ооба. Жаш балдардын жатаканасы. Бул эми ким алса, садик бизнес боюнча алып калса, бул үйгө негизи бир 100 бала негизи батат. 100 баланы караганга ошону карымдаштырып иштете алган опытный садик иштетип жүргөндөр болсо, э? Болсо бизнеске алса болот да. Алса болот. Даяр. Жакшы. Бул жагы дагы бир жаш балдардын. Бул комната балдардын дагы бир кошумча болуп сабак чыгара турган комната болуп эсептелинет да. Батпай калса бөлмө көп экен да сизде. Азыр пустой эле турат. Теплый пол барбы же? Жок, теплый пол эмес, бул просто эле эме лампочканыкы. Бул жагында болсо мынау күн тие турган тарапта сыртында решеткалар, бүт айланасында бүт решетка бар да эжеке, ар бири. Бүт ар биринде решетка бар. Безопасный, э? Дагы бир нерсе айтып кетейин деген себебим, азыр могу бөлмөнү көрсөтүп коеюн. Бул жер балдардын детский комнатасы деп эсептелсе болот да. Потому что бул кышында аябай жылуу болот, күнгө бет. Ушул 3 комната бүт баары балдарга детский, если жашап кала турган болсо, детский комната болуп эсептелинет да. Бая садик кылбай мен өзүм жашайм десе, жаш балдарга аябай сонун бөлмө экен. Бул жагында? Бул жагында унитаз, санузел, ооба. Ооба. Бул жагында да мынал кафелдерин дагы бөлөкчө кылып жасалган экен. Аристон бар ар бир эмеде. Аристон көрсө. Аристону? Так, бул жагында мына Аристон бар экен. Ар бир санузелдин өзүнчө Аристону бар. Бул жагында болсо мынандай кабинка бар экен, душевой кабинка. Кийин эми биз 4-чү кабатка чыгып баратабыз, эми, э? 4-чү кабатка чыгып баратабыз. Ремонттордун дагы бул көрүп турасыздарбы мындай? Адам өзү жашаш үчүн салынган
Бирок ошол жашоо шартка акча керектигине байланыштуу сатууга коюлуп атыптыр. Бул 4-чү кабатта дагы индивидуалдуу бир бөлмө бар экен. Негизи эч ким мындай бир жомокко окшош эле үй экен, эми ар бир балаң ар жерде жашайт дегендейчи. Ооба. 4-чү кабатта эле мындай 4 бөлмө эмес, 4-чү кабатта бир бөлмө. Демек, ар бир кабатта бирден адам жашайт десе дак болот. А бул болсо дагы бир бөлмө экен, жатакана. Чоңураак студент балдардын жатаканасы деп болот экен. Кыздардын комнатасы. Ya, bu neyse hazır oşol vasfiterinsaların bölmesi okşaydı? Yok, bu hazır. Bu komnatada çoğun ova vasfiterlerin komnatası olup esiptenin. Hmm, yakışı. Üstülerinde görüp durasları o, необычный гипсокартон менен аябай сонун ойлонуштурулуп жасалган. Üstüne çıkıveriyoruz. Demek 4-cü kavat, bu jağı olsa 5-cü kavat bolup kaldı mı? Ova, 5-cü kavat bolup. 5-cü kavat. Komnat 4 oldu. Bu yeri olsa төшөк жыйма, негизи бул баягы бир бош орун экен. Бул жагында болсо тагын бир мансарт бөлмө, мансарт. Көрүп турасыздар узундугун. Узундугу канча метр эже бул? Ох, ушунун узунун билбейм. 10 метр бар окшойт. 10 метр бар, ооба. 10 метр бар окшойт. 10 метр бар. Балдардын ойногонго болот, жаш балдардын. Бул жерде сабак чыгарганга болот. Балдар мына кичкей кезде моо жерде сабак чыгарса болот ар бир бала. Өзүнчө бөлмөлөр ылдыйда болуп, үстү жакта чогуу сабак чыгарса болот. Ар бир комнаттын өзүнүн жакшы экен да. Жашай турган болсо ошол мектептеги балдар сабак кылып тынч отура турган жер. Үстүндө көрүп турасыздарбы? Терезелери бар экен. Бүт мондай терезелерине чейин ачыла турган отопление сөзсүз түрдө. Утепление кандай болгон эжеке үстү жылуулануу? Жылууланган. Жакшы экен. Эми биз ылдыйга түшө берели. Ылдыйга түшкөнчө эжеке мен сизден баасын сурайын. Мунун баасын канча сурап атасыз? Азыркы данный время, азыркы учурда баасыны акча керектүү керегине байланыштуу $210,000 сурап атам. Бирок келишип, баалашып түшүп беремин. Түшүп бересиз, түшүп берем. Даяр бизнес. Балдар бала бакчасы менен таштайм. Сехти арендага бергем. Ошо эшиктердин баары жакшы. Анан эжеке бул мол эме мебелдерди эмеректерди сүйлөшөбүз. Сүйлөшөсүз. Сүйлөшөбүз. Эмеректердин баарын сүйлөшөбүз. Эгер баа келишип калса, мебел менен өткөрөсүз. Кыргызбызго кол алышып, беришип, баасына келишип туруп, сурап туруп адам баласы бир эмеге келсе болот. Эжеке, мен бир нерсени сурайын. Жана биз бул жактан кирдик элек. Киргенде мына бул түштүк тарабы сизде баягы күнгөй бейти болуп калат экен. Бул жагында канча аралык бар мына кошуна экөөнүн ортосунда? 1-2 метр, 1.5 метрдей аралык бар. Демек үй төргө салынган. Үй төргө салынган. Жакшы экен. Биз эми туугандар ылдыйга түшүп атабыз, подвалга. Подвалда эле 2 үрүйүн э ошондой эжеке. Ооба. Подвалда эле 2 үрүйүн. Бул жагында болсо санузел бар бул жерде деле. Санузел бар. Мына балдар, балдар чеп кетип турасың. Балдар обедке даярданышып атыптыр, бирок ошого мешает этпей тезирээк тартып кеткенге аракет кылайлы. Бул жагында болсо балдар чай ичет окшойт ушул жерде. Жок, балдар подвалда ичет. Бул жер өзүбүздүн чай ичкен комнатабыз. Өзүңүздөрдүн кухняңыздар, э? Өзүбүздүн. Жакшы экен. Сонун. Биз эми кайра дагын ушундай жер, бул кандай биринчи этаж болуп калабы могу жер? Ооба, биринчи этаж ушул жер болот да. Подвал ылдыйында турбайбы бул, э? Подвал ылдыйында. Ага. Бул жака комнатага. Ага. Бул жагында дагы бир бөлмө бар экен, мына ал лестницанын астынан өткөндө. Бул жер негизи ошол администрация бөлмө окшойт, э? Мындай көзөмөлдөй турган бөлмө. Офис. Офис заведующийдин офиси бул жер. Мына балдарды ушул жерден прием кылат, жаңы келген балдардын документин ушул жерден прием кылып алат. Камера бүт карап турат. Бүт көрүп турат эстерде бул жерден, э? Ооба, камера бүт көчөдөн баары көрүнүп турат. Жакшы экен. Балдар эмне кылып атат? Уктап атабы, туруп атабы? Бүт көрүп тура алат экенсиздер да ушул жерденчи. Жакшы, жүрө бериңиз. Бул жагында балдар тамак жегенге даярданып атыптыр. Көрдүңүздөрбү? Саламатсыңарбы балдар? Здравствуйте. Здравствуйте. Ай, садиктеги балдар, мынакей, азыр тамак жегенге даярданып атышат. Бул жагында кандай бөлмө бар? Бул жерде балдардын кире турган комнатасы, эмеси, кире бериш жери, шкафчыгы. Балдар ушул жерден чечинип, буттарындагы тапчыкаларын алмаштырып, ушул жактан кирет. Бул жактын ход отдельный. Главный ходдон кирбейт, бул өзүнчө бир мына гараж жактан кирип калат. Азыр эми сыртка чыгып гаражды кайрадан
Көрсөтөбүз. Ушу жактан кайра чыгып кетебиз. Мен бул жактарды толугу менен көрсөтүп коёюн эжеке. Мынал кичинекей эшиктин ичинде эмне бар эже? Бул жагындагы. Бул жак колодобка, баягы аял кишинин оокаттары. Он койлат, варенье койлат, мына ун. Ар бир аял заты өзүнө лайыктуу нерселерди койсо болот. Негизи ар бир үйдө эле негизи кладовка болуш керек. Бул жерде үйдүн ичинде экен, подвалда. Сонун. А бул жагында эме топка бар экен, бир топка калды. Топканын дагы. Бул жер өзү негизи газга уланган. Газ менен да ысытса болот, көмүр жакса дагы болот. Жакшы. Свет менен дагы жылыса керек. Свет менен дагы жылыйт, светке дагы уланган. Так, басыны уктуңуздар. Басын канча дедиңиз эже? $210,000 түшүп берем деп айттым. $210,000 түшүрүп бересиз, э? Бул гараж. Гараждын ичинде мынакей өзүнчө бир санузель бар, мына сырттагы дааратхана. Дааратхана. Гараждын ичинен эле кетет. Бул жакта бир баня бар. Раздевалкасы. Раздевалкасы, бул жерде стиралкасы бар. Бул жак парилкасы менен жууна турган жайы. Мынакей. Бул жагында парилкасы, бул жерде душовой. Бул жагында болсо раздевалкасы болот экен. Басын уктуңуздар, $210,000. Алмашуу жолу барбы же жокпу? Алмашуу жолу бар. Алмашуу жолу бар. Алмашуу жолу бар. Келишим баада алмашуу жолдорунун сураса болот. Мынал гараждын варатасы жабылат, э? Гараждын варатасы пульт. Пульт менен жабылат, э? Пульт менен ачылат бул. Жакшы. Туугандар, үй жактыбы сиздерге? Бул жерде жана сиздерге айткандай, эки түр бизнести кылсаңыздар болот экен. Бир жагы швейный цех, жана бир жагында болсо садигини иштете берсеңиздер дагы болот экен. Биз эми баягы очокту ичин көрсөтпөй калдык элек, ошол очокту дагы сиздерге көрсөтүп коёлу. Аура жагып атабы туугандар? Негизи ар бириңиздерге деле ушундай үйдү каалайбыз, ушундай үйлүү болуңуздар. Бирок бул жагында болсо мынал очок гана, очок гананда тыпытып сонун кылып бүтүрүп коюптур. Бул жерде болсо жанакындай 3 очок, 3 түрлүү казан, эң чоң казан. Суусу үстүнөн чыгып турат, суусу, канализация суусу бар. Бул жакта канализацияга дагы эмеси уланган, э? Жакшы. Сонун экен. Өтүп кетейин эжеке. Так. Үйдүн мынал арты тарабындагын көрсөтүп коёлу. Негизи үйдүн мынал күн батыш тарабы мына ушундай көрүнөт экен туугандар. Утеплениясы кандай болгон эжеке? Сырты утепление болгонбу? Утепление жок. Сыртынан болбоптур, а? Жок, утепление. Мынакей. Бул түштүк тарабында көрсөтөйлү. Мынал 2 метрдин тегерегинде ушундай боштондук бар экен. Баягы кошунанын чек арасына салынып калган эмес. Мынал турбада эмне өткөн эжеке? Газ бар? Газ, газ, ооба, газ. Үйдүн ичинде газ бар. Газ бар. Тетиги жерге көмүр жыйнаса болот, өзүнчө склад ал жак. Тетиги. Навес дагы бар экен, лампочкасы дагы коюлуптур ал жагында. Жакшы экен. Эми алмашуу жолунда эжеке, эмне нерселерге алмашуу варианттарын карап көрөсүз? Этаж үйлөргө. Квартира, э? Квартираларга. Акчасын кошуп берсе. Акчасын кошуп берсе, машина. Ушундай эмне. Туугандар, негизи Бишкектин бааларын барыңыздар билсеңиздер керек. Тартып көрсөтүп жүрөбүз. Бирок мынал үй эгерде ушул бизнесмен алсаңыздар дагы утасыздар. Жана сиздер эгер алып туруп жашайбыз десеңиздер, анда дагы утасыздар. Себеби мындай чоң үйдү биринчиден куруп чыгыш деле аябай оңой эмес. Жана мындай кылып туруп ушундай эмеге даражага жеткириш деле бул бир топ мээнетти алат. Эгерде сиздер ушул үй жаккан болсо, экран астында номерлерди камтып кеткенбиз, жазып койгонбуз, ошого чалып ээси менен сүйлөшүп, эгерде сиздерде сунуш болсо, алмашуу жолундагын карап көрөт экен. Аны деле айтты, ошол квартира болсо үстүнө акча кошуп берсеңиздер, алмашуу жолундагын карап көрөт экен. Туугандар, биз аягына жетип калды. Соңуна жетип калды. Саламатта туруңуздар. Эгерде сиздерге ушул видео жаккан болсо, каналга жакшылап подписация кылып туруп, лайк баскычын басып коюңуздар. Саламатта туруңуздар.